Мен өткөндө сунуш кылдым эле түшүнүктүү ар бир кабинеттериңерге кирип отуруп мага дагы кайра-кайра келген экенсиңер кабинетке. Баягы адат бойдон калыптыр. Билгениңерди кылып алгыла да шыңарды башыңарга кийип алгыла. Чыңгыз Адаматович, комитеттин кортундусун киргизип аткан кезде жогорку кеңешке Адакан Мадумаровдун өзгөчө пикири деп ошол кортунду комитеттин кортундусунда калышын каалайм мен. Кийин бир канча убакыт өткөндөн кийин ар бир учурда мен кагазды көтөрүп көрсөтүшүм керек. Мына азыр жаштар чыкты го азыр. Кезинде айтып аткан маселени билишпейт дагы тарыхты. Кезинде неге айтпадыңыз? Кайда жүрдүңүз эле? Дегендер чыкты азыр. Мына ошондо бул ушул кагаз менин жанымда болушу керек. Комитеттин кортунду сөзүндө Мадумаровдун чечкиндүү каршы экендигин баса белгилеп коюшуңузду суранам. Рахмат. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Рахмат. Уруксат процедураны. Процедураны. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, урматтуу депутаттар, урматтуу Адакан Кимсанбаевич, сиз негедир акыркы убактарда жалпыбызды өзүңүз каалагандай эле айтып деп таарынычыңызды, ички күйүтүңүздү бизден чыгара турган болуп алдыңыз да, кол көтөрүп бересиңер, кабинет боюнча кирип чыкты, байлап алдыңар деп. Эми кыргызда жакшы сөз бар, сыйга сый, сырайыкка бал дейт. Биз сизди ушунча сыйлап, урматтап келип атабыз. Сиз да сыйга тең болуңуз да. Ким биздин колубузду кайрыйт, ким бизди байлап алат? Эч ким байлабайт, эч ким кайрыбайт. Ага биз жол бербейбиз. Бул жерде ар бир депутаттын өзүнүн пикири, ою бар. Адакан Кимсанбаевич, сиз өзүңүз үчүн жооп бериңиз. Жалпы Нурланбек Турумбекович, процедураны. Мен Адакан Кимсанбаевич, бул жерде сиз өзүңүздүн добушуңузга жооп бериңиз, өзүңүздүн пикириңизге жооп бериңиз. Жалпы депутаттарды сиз айтып атасыз, кол көтөрүп бересиңер, баары колдоп бересиңер, кече каршы болду керек, бүгүн колдодуңар. Бул ар бир депутаттын өзүнүн иши. Сиз эмнеге антип бизге Кимсанбаевич, сиз пикириңизди айтыңыз, бирок бизди кошпой айтыңыз. Сиз өзүңүздүн пикириңизди айтыңыз, бизге асылбай эле коюңуз. Мен депутаттар колдоп бересиңер азыр деп отурмун. Мен көрүп отурам. Адакан Кимсанбаевич, бул жерде Шакиевден башка депутаттар да отурат бул жерде. Сиз депутаттарды айтып атасыз. Депутаттар урматтуу кесиптештер, урматтуу кесип